Салам, достор, бул «Күлүп кой» рубрикасы. Экзамен дегенде эле мугалим менен студенттердин оюна ар кандай нерселер келет экен. Ал эми биз бүгүн экзамен тууралуу тамашалуу сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Анда эмесе сиздер менен чогуу көрөбүз. Урматтуу студенттер, айтсаңыздар, бир сессияда канча акча кетиши мүмкүн? 20-30 миң кетип калса керек. Аны биз так эсептеп чыккан эмеспиз да. 50 миңдей. 50 миңдей коротом. 20 миңдей кетип калса керек. 50 миң ошондой коротсом керек. 50 миңдей. 15 000 тери да. Ал эми өздөрү чет өлкөдө жүрүп, сессиясын ата энелери бүтүрүп жүргөндөрдүн жообу? Где-то бир 150 миллиардтан болсо керек. Көп эле болуш керек. Билбейм, где-то 500 миллион. Миллион эмес, миллиард болсо керек деп ойлойм, 1 миллиард. 4 миллиард. 7 миллиард. Студенттер сессияга жакын арыктап кетишет дейт да. Сиз канча килограмм таштадыңыз? 52. 60. 50. 62. Мен 68. 46. Мынакей, сессия жакындап калды. Мугалимдер сиздин көзүңүзгө кандай көрүнүп жатат? Жылан. Коён. Жылан. Жылан, карышкыр. Жылан. Мугалимдер сиздерге сессияга жакын эмне кылат? Секирет. Секирет. Саятта. Сиз окууну бүтүп, эмне жумуш менен алектенейин деп турасыз? Стройка, чөп сөп, стройка кылабыз. Койчу. Чабан. Үйлөрдү тазалайм, кирлерди жуам. Койчуман. Жер казып, чөп иштер да. Уй саайм, камыр жасайм, нан жаап. Сиз экзаменден өттүңүз, баары жакшы. Эми эмнелер жөнүндө ойлой баштайсыз? Оромо, манты. Плов, шорпо. Манты, аш, лакман. Аш, манты, картошка курма. Агай, айтсаңыз, экзамен учурунда шпаргалка колдонгон студенттерди эмне кылуу керек? Өлүм жазасын киргизсе эми жакшы болот эле. Менимче, арды, билбейм, аябай эле өлтүрүш керек го дейм. Пожизненно бериш керек. Аларды өлүм жазасы эле болуш керек го. Жогорку Кеңештин атынан мыйзамда кабыл алынган жанагы жаза аткаруу кодексинде өмүр бою абакта калууну. Биринчи эскертүү бериш керек, экинчи, анан кийин ошол мыйзам боюнча жазаланыш керек. Сессиядан чогулткан акчаларга эмне машина алдыңыз? Мерс. Лексус деп коеюн. Тойота. Мерс. Сессияга жакын студенттер сиздин көзүңүзгө кандай көрүнүп калат? Мышык. Мышык. Мышык болот. Мышык. Студенттер экзамен тапшырып жүрүп арыктап кетишиптир да, агай. Ал эми сиз канча килограмм коштуңуз? 85тен 87 килограммга чейин. 70. 50. 60. 86. 75. Мына ушундай тамашалуу жооптор менен биздин рубрикабыз өз соңуна келип жетти. Биз бул рубрика менен сиздердин жүзүңүздөргө бир аз да болсо жылмаюу тартуулай алган болсок, өз максатыбызга жеткен болобуз. Андыктан биздин каналга жазылып, коңгуроочону басып койгон болсоңуздар, биздин видеолорду биринчилерден болуп көргөнү жетишесиз.